Туугандар, ассалам алейкум. Туугандар, бияк плачевный болуп атат. Могу Спринтер, туугандар, калп айтпайм, бир алтыбы, жетинчи жолу рекламага келип атат. Бир өзүнүн бапайымдыкы, эй. Туугандар, алып койгулачы, могу Спринтерди алып койгулачы. Алтындарым, алып койгулачы мондай. 18 местасы бар, водительский менен 19, может, 17 плюс минус бирөө. Туугандар, алып койгула, кыскасы. Байкем келип алып, сат бер, сат бер, кулак менен жеди. Мына машина турат, турушу. Ичи да булчу. Сыртын азыр көрөсүңөр. Сыртын азыр көрөсүңөр. И водительский. Объем канча эле бунун? 2,9. 2,9, 2004 туурабы? 2004, 2,9 ТД мотор экен, туугандар. Эми билбейм, эмне кыласыңар? Кааласаңар, кесип туруп грузовой кылып таштагылачы, эркекче белейин. Саталычы, саталычы, туугандар, саталычы. Ээсине берели, ээсине берели. А то байкеш ага акча керек болот, өзүм эле бапайым болот, акча керек болот деп кайра кайра айтып атат да. Так что жардам бергиле, туугандар. Эми, досум, бир өзүң сырт жагын өзүң айтып бер, эми эмне дейин эми мен башка. Келбейсиңби? Жок, айтпай да тартам. Туугандар, ассалам алейкум. Сырттан деле могу Спринтерди, короче, сатыш керек болуп атат, туугандар, ээсине бериш керек. Мына моундай кичине эле шпаклевка бар, а так в общем и целом бүт зыңк, бүт на ходу, туугандар. 2,9 ТД, фаркопу бар. Получается, немец мотор да, бул өзүнүкү ТД. Аласыңар да, может, бир жака линия коесуңар. Азыр Ысык-Көлгө да уже сезон башталат, может, буну кеспей эле линияга коесуңар. Эми а так, короче, ким алса дагычы, бир тоого барсыңар, бизди да алып алгыла. Биз да кичине шашлык машлык барып, тоого чыгып жеп, ошону салон ичине ырдап кийлеп, жиндүү болуп келели эс алып, туугандар. Баасы 400. Андай деле Спринтер эмес го, бирок кой. Жок, ошондой эле барып эле, дос, ичине битком тыгылып эле барып, дурковать этип, бийлеп силеп, ырдап сырдап, короче, келиш керек болуп атат да, доске. Бир жинин чыгарып, тоого барыпчы, сонун суу жакта эс алып келиш керек болуп атат. Ошо ким алса, бара турган болсоңуз, бизди да алып алгыла, туугандар. СОБР, как положено, 1000 сомдон ыргытып коебуз, туугандар. Баасы 440 000 сом. Машина Нурс Автосалондо болот. Номер 0556 23 20 73 номердебиз. Кимге кызык болсо, чалгыла, прямой келгиле да, көргүлө, сүйлөшөбүз. Ассалам алейкум, туугандар.